Достор, ассалам алейкум, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн мен сиздерге өтө сонун бир локацияда жайгашкан сатылуучу үч бөлмөлүү квартира жөнүндө маалымат бермекчимин. Үч бөлмөлүү квартира плюс парковочный местосы менен сатыкка чыгып аткан кези. Түшүнүп атасыздар, э? Жаңы домдун ылдый тарабында подземкалар болот. Мына ушул подземкадан парковочный местосы дагы бар экен. Айтайын дегеним, квартира плюс подземный парковка чогуу сатыкка чыгып аткан кези. Документтери бар, техпаспорттору, суу, свет, газ, отопление баардыгы иштейт, баардыгы сонун. Локациясы дагы жакшы жерде. Азыр көрүп өзүңүздөр дагы таң каласыздар, и ушул жерден дагы квартира продажага чыгат экен да депчи. Андыктан аягына чейин көрсөңүздөр, түшүнөсүздөр. Коммуникация баардыгы иштейт, суу, свет, газ, отопление баардыгы бар. Жакшы да, туугандар, квартира плюс парковочный место. Келесиздер машинаңыздар менен жумуштан, подземкага түшүп, машинаны токтотуп, лифт менен квартирага кирип келе бересиздер. Жамгыр жаасын, кар жаасын, мөндүр жаасын, сиздерге айырмасы жок, себеби подземкада машина койгон местоңуздар болот. Мен турган жер Юго Восток, билесиздер, Исанова көчөсүнүн жээгинде турам. Юго Востоктун аяк тарабы болуп калат. Ориентирди мына ОГПИге алсаңыздар болот. ОГПИнин жанында, чоң жолдун жээгинде, Исанова 75 адресинде ушул домду көрө аласыздар. Бул домдо сатылуучу квартирабыз жайгашкан эмес. Бул домдун артында, жогору тарапта дагы бир блогу бар экен ошол домдо. Азыр өтүп барсаңыздар, көргөзөм. Достор, мына домдун алдына дагы келип калдым. Охрана воротасы бул жакта, кирип келе бересиздер. Могул жак ошо суунун бою, сонун детский площадка, мына баардык условиялары бар. Тогуз этаждуу домдун биринчи этажында сатылуучу квартирабыз турат. Азыр бул жерде үч бөлмөлүү квартира, санузелдери отдельно. Түз жүрсөңүздөр, биринчи комната, мына жак экинчи комната, бул жак кухня, а бул жак үчүнчү комната. Ушул тараптан баштай берели. Санузелдер албетте эле отдельно. Өзү жашаган квартира экен эле. Азыр башка жерден үй алдык, бул пустой туруп калды, ошого сатып атабыз деп ээси мага маалымат берген кези. Паровой батарейкаларды көрдүңүздөр, айнек терезелер пластик решеткалар менен. Сквозной, а жок, сквозной эмес, полусквозной. Буюм тайымдардын баары калат. Үч бөлмөлүү квартиранын жалпы аянты 111 квадрат метр, чоң экен. Техпаспорт бар, коммуникация баары иштейт. Суунун бою салкын, тынч, сонун өмүр сүрөсүздөр. Чымын чиркей вообще жок, туугандар. Востокту билесиздер. И салкын дагы да бул жакчы, мындай үшүп кетесиң келсең кадимкидейчи. Бул кухня, айнектери до потолка жасалган, мощный деңгээлдечи. Таза квартира экен, э. Мына батарейкалар, айнек терезелер пластик да, баары жайында. Мындай бош место калтырбай шкафчиктерди жасап койгон, баары сонун экен. Түшүңүздөр. Келесиздер, жашайсыздар. Өзүнөн эч нерсени аябаган, өзүнө комфорт түзүп жашаган, акчасы көп эже акелерибиз дагы бар, туугандар. Муну ким алмак эле деп андай комментарийге жазгандарды окуп калам. Эми ар кимдин чөнтөгү ар кандай, туугандар. Бул спальная комната. Бул жактан күн тиет. Мощный домдордун бири да. Айнек терезелер дагы решетка менен. Безопасный, туугандар. Безопасный. Мына байкаңыздарчы. Паровой батарейкалар бирден эмес, экиден коюлуп кетиптир даже. Мына көрдүңүздөрбү? Мощный болуп турган кези, досторум. Мындай баардык шарттары дагы бар экен кроваттардан, а. Жакшы. Диван, стол, стулдар. Мына жака шкаф жасалыптыр. Сонун экен. Лайктан басып коюңуздар, тууган, урук, дос жар, группа, бүт баардык тарапка жиберип коюңуздар. Алар дагы кирип көрүшсүн. Келип эле жашай турган даяр квартиралардын бири. Эми санузелдерине дагы кезек келди ушинтип атып. Мына, туугандар, байкаңыздарчы, ванна бул жага. Стиралка, ошого керектелүүчү баардык оборудованиялары бар экен. Таптаза, э. Таптаза. Так, мына унитаз, аристон, бүт баардыгы ушул жакта жайгашкан. Ооба, достор, буюм тайымдардын баардыгы калат, эч нерсе кетпейт. Баарын таштап кетет экен. Келесиздер, жашайсыздар. Мына Wi-Fi, теплый полдордон бери бар экен. Ээсинин номери экранда жазылуу. Өзү менен конкретно сүйлөшөсүздөр. Телефондо эч нерсе бүтпөйт, билесиздер. Андыктан аракетти кылыңыздар демекчимин. Аракетти кылыңыздар. Ээсинин номери жазылган. Үч бөлмө, 111 квадрат метр. Анан жана айтып өттүм. Парковочный место плюс квартира экөө биригип 177 000 долларга бааланды и кеми бар, түшүрүп берет. Квартира плюс парковочный место экөө биригип 177 000 доллар, кеми бар. Баарыңыздарга ийгилик, келесиздер, жашайсыздар. Даяр мощный квартиралардын бири.